Aleyküm. Bir kılımдан ашуун жашап койгон Бедил Максутов Карасуу району боюнча жалгыз ардагер. Бүгүн аны куттуктап алыстан кызы жана күйөө баласы келген. Атаман биз жылда келип кабар алып турабыз. 9 майдыга 1-2 күн калганда келип майрам менен куттуктап балдары бардыгы келип майрамды кап келип тосуп кетебиз. Кабар алат, балдар, кыздар эртең келишет, өз эртең келе турган күнүбүз эле. Биз бир күн мурун баса бердик, барып кабар алайлы деп. 102 жашка чыккан ардагер эң кичүү уулунун карамагында. Айтымында атасы 1 жыл мурун эле чыйрак болчу. Мынтип жашы 100'den ашканда алдан күчтөн тайып отурат. Бирок ага карабай эс тутуму, ой жүгүртүүсү жакшы дейт. Быйыл эми кыйлан эми болуп калды, жылда кыйладан актай эле. Чыйрагыла. Быйыл кичине ооруп алган, ушундай эме болуп калды. Мына жерде эми айдаганда кошулуп айдап кетишкен да баары жок, ушул чоң кичик карабай эле анан көпчүлүгү качып жүргөн экен, көпчүлүгү кеткен экен да. Эми атамам ал 7 өскөн экен анан айдаганда. Эң жаш атам кеткен экен. Эми атамдын өзүнө айтчусу боюнча. Согуштун бүткөнүнө 77 жыл болсо дагы ал күндөрдү эсинен чыгарбаган аксакал тең туштарын мынтип эскерди. Көрүп калды биз акырыбызда жүрөктөрдү да. Шакан адам өлбөдү балам. Кандай Кудай сагалаазы бизден билбей. Эми келип алып кичине өлбөгөн экенбиз бүтүнселеген күндү көрүп отурбуз. Ардагер согуш жылдары Ленинградда жүргөнүн 1943 жылы колуна жана бутуна ок тийип мекенине кайтканын айтты. Ал бүгүнкү күндө согуш болбосо, адамзаттын башына алар көргөн күн түшпөсө деп тилейт. Согуштан кайткан соң Бедил аксакал үйлөнүп 10 балалуу болгон. Учурда анын 100 чукул небереси, 200 чакты чебереси жана 12 кыбырасы бар. Кыздарынын эң чоңу 75 жашка чыкса, эң кенже уулу 48 жашта. Кемпири мындан 20 жыл мурда каза болуп калган. Ошондон бери ардагерди келини Жайнагүл карап келет. Ошо Ленинградка барган, согушка баргандар 16 жашына кеткен экен, айтып берет эле 16 жашында кеткен. Ушинтип согушат элек да анан мына колуна ок тийгендерин айтат эле. Анан ушинтип ач калып калганбыз, мына азыр мындай нан жок каякта дейсиңер. Бир сындыр нан болсо эми ошого тойгонго сүйүнөт элек тойгонубузга дейт эле. Анан өлгөндөр ушундай жаш кырчың эмелер өлдү деп отуруп алып ыйлайт эле курган. Ошо эстеп. Ошентип айтып берет эле, азыр эми маалымат айтып берет. Мына телевизордон алгандарды көрүп алып эстеп айтат. Өзү кара порткалар жейт элек деп. Ош облусу боюнча Улуу Ата мекендик согуштун 5 ардагери калган. Аларга жыл сайын 9 май күнү атайын маарекелер уюштурулуп, мамлекет тарабынан белектер берилип турат. Ал эми оруктун ардагерлеринин саны облус боюнча 407 түзөт. Альмира Абидинова, Азаттык, Ош.